Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай Ютуб каналынын катталуучулары, урматтуу мекендештер, Москвадагылар, саламатсыздарбы? Видеону группа контакттар менен бөлүшүп, жакшы ой тилек жазып кетиңиздер. Мына бүгүн Кутман досубуз бир 200, 300 квадрат метрге мына ушундай кыргыз дүкөнүн ачыптыр. Ошол метро Текстильщиктен бир мүнөттүк эле жөө жол экен, бир ошол 150 метрдей эле басканда. Продуктовый дагы бар экен, кийимдердин түрлөрү келиптир, кроссовка, сапожканын аябай көп түрү дагы турат. Азыр толук маалыматты өзү айтып берсин. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Бизди көптөгөн бир туугандар көрүп турат, эл менен амандашып, толук маалыматты айтып берелик бүгүн. Ассалому алейкум, мекендештер! Бүгүн ушу Иса досумду чакырдык. 202 квадрат метрге кийим ачтык. Бир жагы продуктовый магазин, кыргыз продукциясын, Кыргызстандан келди. Бир жагы кийим, мужской кийим. Сам эң главный, бул жерде метронун жанына, үчүнчү выходдон чыкканда эле 50 метр десем болот. Үчү чыккан, прямо басасыз, анан оңго буруласыз, келсеңиз эле ушундай магазин сиздерди күтүп алат. Азыр 10дон 9га чейин иштейбиз. Без выходной. Бул жерде парковка, бир өтө чоң парковка, кеңири, любой жака токтотуп алып. Бул жерге эми мындай экен, такси байке өтө ыңгайлуу да. Буяктагы Текстильщик, Шүгүр магазинибизде таксилерге мындай парковка аз эле да, буякта кеңири. Волгоградский проспекттин бою, мына машиналарды көргөзүп коелу, мына жолдун боюнда да, жолдун боюнда. Эң главный мындай. Азыр товарларды тааныштырып, кичине маалымат берип кетели. Биринчи келген 10 клиент, ошону айтып кой. Эртең, кудай кааласа, воскресенье ачылышы болот. Биринчи келген 10 клиентке 1 килограммдан эт таркатабыз, малдын эти. Кудай кааласа, биринчи 10 клиентке келип эмне алсаңыздар, 10 килограмм. 10 килограмм эт. Кудай кааласа. Кудай кааласа, 1 килограммдан 10 адамга берилет. Аябай жакшы. Мына жакшы иштин ишини мына башыны мына жакшылык менен, ушундай ыхсан менен баштап атат. Кудай кааласа, майлуу сүттүү болсун баштаган ишиң, өнүгүп өсө бер. Рахмат. Сага окшогон жаштар көбөйө берсин негизи. Рахмат. Биздин мекендештердин арасынан күндөн күнгө ушундай бизнес ачкандар аябай көбөйдү. Мекендештер, ачыңыздар, кылыңыздар. Чындыгындачы, биздин бир туугандар миллионго жакын ушул жакта отурукташып эле калдык. Көбүн эсе жөн эле иштеп кетпей, кетип эле калбастан, бул жакта бир 5 жылдап, 10 жылдап жүрөбүз. Мен өзүм эле бир 7-8 жыл болуп кетти жүргөнүмө. Менден мурда келген тааныштарым ошончо демекчи. Керек экен өзүбүздүн кыргыз продукциялар, керек экен. Ошо 4000 деген километр арыдан келген продукцияларды башка дүкөндөр менен салыштырбаңыздар, бир туугандарым. Эми кирелик ичкериге. Ошо мына өтө ыңгайлуу. Өзүбүз мынаны 2 айдан бери ремонт кылдык. Ушу помещение үйдүн тагында. Уже башталыптыр да? Уже башталып, уже адамдар келип, мына Кузьминкинин, Текстильщиктин, ушу метронун адамдары келип, бизден уже кичине реклама бердик эле, келип уже продукт кылып кетип атат. Уже кире бериште эле биздин ушунда жайгашкан биздин кийимдер. Бул жерде баардыгы жаңы поступление келди, бул жерде баардыгы жаңы товар келди. Сурады эле. Мына жилеттерди өзүбүз тиктирдик, кожаный, өтө утепленный вариант. Ушун Тиктирдиңерби? Ооба, өзүбүз. Мен сенден алдым да. Ошондон бир Бишкекте бир байке сатат, ошодон алдык, ошо примерно тиктирип. Анан кийин бул жерге азыр, бул жерде эртең ачылышы болот. Обувьтардын жүздөй түрү келген. Рибоктун, любой фирмада, бул Китай, Гуанчжоу десем болот, товарлардын да өтө көп түрү келген. Анан биякта эми тартып койсоңуз болот. Биякты тартсам, эми мына обувьтардын баары эми бүгүн жайып атабыз. Кудай кааласа, эртеңки ачылышка даяр болуп калат десем болот. Мына келе берсеңиздер болот. Обувьтун эле бир эле түрүн көрөйүн, бир качествосын элечи, мисалы, качествосуна таң бересиздер да мындай обувьтардычы. Арзаныраак кыл бирок, кичине арзаныраак. Бирок баасы дагы арзаныраак обычный. Бунун баасын эртең коебуз, мисалычы. Эми где то 4000, 4500 болот да. Бул мындай люкс качество, көрдүңүздөрбү? Асикс, волейболго дагы өтө ушундай качественный эмелерди алып келдик. Эмне дегенде, обувь мындай, мисалы, бут кийими самый главный да. Буттан өтөт. Жакшысын алыш керек, эң жакшысын алыш керек бут кийимдичи. Буттан өтөт баардыгы. Ооба. Буттан өтөт. Ошо келип, эртең ачылышына келип катышып кетиңиздер. Обувьтардын дагы мындай түрлөрү келди. Өтө сонун модели, качествосу дагы. И анан, достор, обувьтун размерлери, досум, 38ден, где то 38, кичинекей размерди алып келгенге аракет кылдык да. Основном биздин мындай мекендештер канча размер кийет өзү? Өзү биздин 39, 40, 41, 42 эле кийет да. Мисалы, 43-44тү бизден ала бербейт эмнегедир. 44 акчага илешет да, мен ар дайым ошого. Ошо да, орустар көбүнчө алат да бул размер. Ошон үчүн жалаң кичинекей размер алып келдик да. Биздин магазинге келсеңиздер, мына размериңиздер 100% гарантия берем, табасыздар да. Ошо мына эжебиз продукция кылып кетти. Эже, молодец, эже. Эже, келип туруң эми, группалар менен таратып. Группалар бөлүшүп коюңуз. Кудай кааласа, алып келебиз, алып келебиз, алып келебиз. Карточка алып келсең, уже могу Пятерочка, Ашандарга барбай калабыз да. Ооба, кудай кааласа, баардык эмени кошобуз деп атабыз. Достор, бул жагыбыз продуктовый магазин. Буякта да Кыргызстандан келди жаңы. Бул жакта чоң экен да. Өтө чоң, где-то бир 80 квадрат метр да. Ушул жагы. Кудай кааласа, баардык нерсени кошобуз. Мекендештер, эмне кошолу, эмне Кыргызстандан алып келели, ошону комментарийга жаза кетиңиздер. Биз ушу бир 10 күн ичинде кошконго аракет кылабыз. Бешикти кош. Кошобуз, досум, баардыгы планда бар, кошобуз. Кудай кааласа, ар бир метрого ачканга ниет кылып атабыз, чтобы мекендештерге ыңгайлуу болсун депчи. Ошо азыр продукция жөнүндө балабыз тааныштырат. Анан, достор, бир экини кошуп кетейинби? Мындай жилеттерди алып келсеңиздер болот бизде. Мына жилеттердичи заказ менен доставка, метро боюнча доставка кылабыз. Азыр полный нерсе информация берип кетет доставка жөнүндө да. Продуктовыйго доставка боюнча айтайлык эми, доставка. Доставка. Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер! Ошол доставка боюнча айта кетсек, 900 рубльдан заказ кылса, 900 рубльдан жогору заказ кылса, доставка Москва ичинде любой метрого чейин бесплатный жеткизип беребиз. Ооба, 900 рубльдан. Үйгө чейин болсо? 2000 рубльдан ашса, адреске чейин бесплатный жеткизип беребиз. Адреске чейин, подъездге чейин э? Подъездге чейин, квартирасына чейин алып кирип беребиз. Бул жерде эми кандай эмнелер бар? Күрүч бар экен, талкан бар экен. Күрүчтүн канча түрү бар? Төрт түрү бар. Күрүчтүн төрт түрү бар: өзгөн күрүч, Баткен лазер, Баткен ак турпак, ошондой эле Ташкент лазер. Могу талкандарчы? Талкандар: жүгөрү талкан, арпа талкан, будай талкандар бар. Будай талкандар бар экен, ноокаттар бар экен. Ноокот, маш, лоя, фасоль, беш бармак кылуу үчүн сочный жайма, кесмелер бар. Элсүйөр, эң Кыргызстанда номер один эмне фирма Элсүйөр макарон фирмасы, сонун макарондор дагы бар. Калпактар бар экен. Калпактар бар, мекендештер. Жакшылык жамандыктарга. Ооба, жана ошондой эле китлаптар бар, нават бар. Атайын ушундай упаковкаланган Келинка фирмасынын китлаптары дагы бар. Ароматный лапша. Өзүңүздөр жарить этип отурбайсыздар да, өзү курулган да, бул даяр, готовый. Ушунун турушу 120 рубльдан. 120 рубль. Килограмм да. Бул жерде 1 килограмм 120 рубль. А бул жерде ошол мындай майда майда кесме, беш бармак үчүн, бул дагы өзүнүн өндүрүштөн чыгат, 125 рубль. Бул жак балдан баштап алма, шоколаддын түрлөрү чейин бар экен. Алманын баасы канчадан? Алманын килограммы 150 рубльдан, ноокаттын алмасы. Азыр бир аз эле калды, бүгүн аябай көп кетип калды да доставкачы. Жыт аябай сонун экен. Кукуруздар бар экен анан. Ооба, кукуруздар бар, семсем. Ошондой эле ушул Кыргызстандын шоколаддары бар, чүкө, Кыргызстан шоколадынын түрдүү вкустары менен, составында жаңгак, өрүк, куруттар бар. Ошондой эле ата мекендик өндүрүш. Жана ошондой эле Альбени, кичине мезгилибизде жеген Чокаэр деген мектеп кезибиздечи, ошолор. Жана ошондой эле жаштыкты эстетүүчү куксилер дагы алып келдик, будай бадырак, сонун бадырактар, курттардын түрлөрү, ошондой эле юпилер бар. Заманбап курттардын түрлөрү ушундай кылып пленкаланып сатылып атат. Мунун баалары штугу 15 рубльдан. Экен. Чайлар ошо кара чай, көк чай, зеленый чемпион чай, башка чай. Ошондой эле эң негизгиси апамдын чайы деген чайды алып келдик, мекендештер. Ичинде күмүш сыргадан жасалган кашыгы бар өзүнүн. Бизден, өзүбүздөн чыгып атабы? Ооба, өзүбүздөн чыгып атат. Мощный чай, даамы да. Бизден чай чыгат. Муну мен бирок эми көрүп атам. Кыргызстанга көптөн бери бара элекмин, айып этпейсиздер. Моундай финикилер бар экен. Булар баалары жазылып атыптыр. Баалары 230 рубльдан. 230дан. Жана ошондой эле бул жерде жеңелерибиз, эжелерибиз, апаларыбыз үчүн фунчозалар бар. Фунчозанын чоңу жана ошо тонкийи бар, кичинекейи бар. Жана ошондой эле ашлямфу кылуу үчүн крахмалдар бар, кукурузный, ошондой бобовый, китайский сольдор бар, тамакка кошулуучу соевый соустар, Фрима бар. Мына бул, мисалы, азыр Москвада издесеңиз таппайсыз, Вайлдберристен карасаңыз, бул 600-700 рубльдан да, а бизде бул 330 рубльдан. Аябай сонун сухой молоко, ошо алконилер бар. Жана ошондой эле бул жака биз огурцы салаты, аджиканын кичинекейи, ошондой Балширин фирмасынын мына аджикасы менен приправасы да бар, мекендештер. Бунда заказ кылсаңыздар болот же болбосо келип алып кетсеңиздер болот. Ошондой эле острый халапеньо бар, Балширин фирмасынын смородина вареньялары бар, малина, клубника. Облепиха, ошол, достор. Ошондой эле Айлана фирмасынын томатная пасталары дагы бар, заказ кылсаңыздар болот. Шыпыргы дагы бар экен, э? Шыпырларды алып келип койдук, 300 рубльден. Ушудан өтөрү жок экен негизи. Бул пластмассадан өлсө өлүк артык, өзүбүздүн ата экендиги, өзүбүздүн шыпыргы. Кыргызстандан келди. Специялар бар экен. Охо, специялар, бул тамакка кошуучу, даам чыгарчу специялар бар баардыгы, зире бар, баардыгы тамактарга ылайык бар. Буюрса, мекендештер, жазыңыздар, эмнелерди алып келсин, эмне кошсун. Булар эми бүгүн ачылышты, кудай кааласа, эми дагы кошушат товарларын, көп товарлар кошушат, кудай кааласа. Ооба. Гүлбото. Ошондой эле бул жерде жеңелерибиз, эжелерибиз үчүн гүлботолор дагы бар. Ошондой эле ручной пылесостор бар, баягы шыпырыштан зериккендер үчүнчү. Мынакей, эки щеткалуу, үч щеткалуусу бар. Ошондой эле подарка кылуу үчүн органайзерлер бар жана мочалкаларды алып келип койдук, китайский, корейский депчи, сонун мочалкалар бар. Ошондой эле жоолуктар бар эжелерибиз, жеңелерибиз үчүн. Ошондой эле куруттун 10дон ашык түрү бар бул жерде. Караңыздарчы, үнү эле бөлөкчө да бул, мына, үнү эле бөлөкчө, жыты, ох, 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 толто курут. Бул жерде өрүк курут бар. Өрүк. Ооба, өрүк курут, с перцем курут, чөбөгө курут, эң таза, обычный жайлоо куруту булчу, аябай сонун даамы ошол, мекендештер. Жана ошондой эле бул жерде мисвактар бар, иммунитетти көтөрүүчү дарылар бар. Ошондой эле самюван бар, семирткич дары, набор веса. Ошондой эле кысталхинди деген, бул жана бронхит, гайморит, ошолорду жок кылуучу могу тамекиге окшогон дары чөп бар. Буну ушу чегесиң, как сигарет катары эле тартсаң болот, ошол пайда берет. Буга өтүп кетпейби анан? Жок, бул никотин жок да мунун ичинде. Жана ошондой эле бизде малхамдар бар, издеп жаткан чоң энелерибиз, эжелерибиз, балдарга сыйпоо үчүн мына вазелиндер бар, чач боектор, хыналардын үч түрү бар. Мына, көрүңүздөр, мекендештер, келип алып кетсеңиздер болот, заказ кылсаңыздар да жеткизип беребиз. Жайнамаздар бар, ниет кылып намаз баштай албай жүргөндөргө мына жайнамаздар белек кылсаңыздар болот, мекендештер, же болбосо өзүңүздөр алып окусаңыздар да болот. Бул дизайн мага жакты, кимге да жакты дагы. Ошол, ошондой эле бул жакта азыр уже Нооруз майрамы келе жатат, сүмөлөктөр дагы бар, мекендештер. Бул сүмөлөктөрдү да заказ кылсаңыздар болот, кичинеси азыр өзүбүздө калбай калгандыктан, буюрса, жакында алып келебиз. Мына, ошондой эле рулеттер дагы свежий бар, мекендештер. Мына, өзү ушундай упаковка, килограммдап тартып койдук, килограмм 350 рубльдан. Жана ошондой эле өзүңүздөр көргөндөй эле Кыргызстандын даамын, жытын жыттаткан суусундуктарыбыз дагы бар. Мына, куруттар бар, султан чайлар, өзү ошондой эле кичкене таң, чалап, аралаш, максым. Ошондой эле негизгиси, көп жаштар азыр кола ичет, Кыргызстандын коласы бар бизде, оригинальный. Ошондой эле фанта бар, фюсти чайлар бар, жаштар издеген макси чайлар бар. Ошондой эле шербеттер бар, өзүнүн өндүрүшүбүздү колдосок. Мынакей, өрүк шербет, алма. Ошондой эле бул жерде Жалал Абад суулар бар, легендалар бар. Ошол, мекендештер, калпактын түрлөрү бар, келип алып кетсеңиздер болот же болбосо заказ кылсаңыздар болот. Ишиңиздерге ийгилик, ар дайым биримдик, ынтымакта жүрөлүк. Рулеттерди эми полкага бүгүнчө ошо Бүгүнчө съемкага. Ошону айтып коелу, негизи бул жерде турган болбойт, холодильниктер салышат. Колбасаларды айтып коелу. Жана ошондой эле бул жерде Тойбос фирмасынын колбасалары бар. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бул салат кылуу үчүн вареный, докторская колбасасы. Тойбос жебей коюш болбос дегендей эле, бул вареный колбаса, бул салаттар үчүн 220 рубльдан штугу, а бул 300 рубльдан. Ошондой эле булар 280 рубльдан, тойбостор. Бизде сары майлар бар бул жерде. Бар экен, э? Чөбөгөлөр бар, сэндвичтер бар, мекендештер. Мынакей, сэндвичтер бар. Бул жакта Нур сэндвичи деп жасап чыгышып атат өзүбүздүн мекендештерчи, ушуларды алсаңыздар болот. Жана ошондой эле бул жерде сухофруктылар бар, келип алып кетсеңиздер болот. Бул азыр эртең заказ бергенбиз, үстүн жапчу үчүнчү чаңдардан. Ошо, буюрса, эртең бүрсүгүнү ошо коюлуп калат ал дагы. Ошол, мекендештер, өзүңүздөр көргөндөй эле, биз ошол Москва шаарындагы метро Текстильщики, үчүнчү выходдо жайгашкан Анар Москва дүкөнүнө келип алып, жана ошондой эле биз ошол жерге номер жазып коебуз, ошодон заказ берип алып кетсеңиздер болот. Мына, ушундай, бир туугандар. Анан үйдө торт жасаган биздин бир туугандарыбыз көп, пирожник жасаган дегендей, анан пельмень жасагандар бар. Көп нерселерди биз үйдө жасашып, группалар менен сатышат. Ошондой ишкерлер, мисалы, ушул номерге жазып, ушул жактан сатсаңыздар дагы болот, сүйлөшүңүздөр. Ишиңиздер ийгилик, эч качан оорубаңыздар, биримдикте, ынтымакта жүрө берелик, өнүгүп өсүп атат биздикилер. Чындыгында жакшы жактарын чыгарайын дейм да мен дагычы, жакшы жактарын чыгарайын дейм. Болгон сайынчы метродон бери көргөзүп коюп, метродон бери 1 мүнөттүк эле жөө жол экен. Метро Текстильщиктин үчүнчү выходу, мына көрүп турганыңыздар. Выходдон чыгып эле бир 20 метрдей басканда, оңго кайрылганда могул жерден козырек көрүнүп турат, «Шүгүр Анар дүкөн» деп. Мына парковкалар айтылгандай эле, мына машиналар турат го, ошол жактарга кое бересиздер, бекер парковкалар. Жүрүңүздөр, көргөзүп коеюн. Метродон 1 мүнөттүк жөө жол, 50 секунд. Эми катуураак баскандар. Мына «Шүгүр Анар продукту», «Шүгүр Анар продукту» деп дагы жазып турат, мына көрүп турабы. Парковкалар мына кое бересиздер, туугандар. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.